Бул видеону чыгарбасам деле болбойт эле, достор. Негизи бир жылдан бери мен өзүм жашоо шартымды жана үйүмдү негизи мен Инстаграмга койгум келбейт. Кимгедир биз өтө бай жашайт деп билет экенбиз сырттан, а кимгедир жөнөкөй бала деп билет экен. 1,5 комната болгон үйүмдү силерге көрсөтүп коеюн. Бах автосалон, Три семерканын үйүнү, достор. Биз кандай жөнөкөй жашайбыз болгондо деле, өтө простой, достор. Эми кимгедир бул өтө оор тийсе керек, кимгедир үлгү болсо керек бул видео, ойлойм. Негизи мен өзүмдү хайп кылгым келбейт, үйүмдү жана мына кандай жашап атам, кандай болуп атат депчи. Автосалонду ачканыма бир жыл болгон болсо, бир нанды беш бала бөлүшүп жейбиз да бизчи, иштечи, беш бала бөлүшөбүз. Мен 100 сом тапсам, баардыгын бөлүп берем да, ачыгы да, достор. Мен 100 сом тапсам, мен 70 сом алайын дебейм да, 30 сомду калганына бөлөйүн дебейм да. Мындай эле айтайын силерге: канча тыйын түшсө ушул жерден, сиздер берип аткан услугага, ушул жерден бүт балдар ушул жерден сиздердин берип аткан акчаңарга тиричилик кылат, достор, ачыгы да. Эми бир жылдан бери жакшы иштедим, альхамдулилля, результат кылдык, элге таанылдык. Тапканыбыз ушинтип эхсандарга, жакшы нерселерге кетип атат, достор. Бир жылда мен өзүм байып кетсем деле болот эле да, ушунча возможность бар эле мендечи. Мен анткен жокмун, достор. Мына үйүм, мына, достор, ушул менин үйүм болот, көрдүңөрбү? 5 метр, биягы 2,5 метр. Мен дайым кыла турган могу брусум жана турнигим да. Дамир досум алып келген пресс, хадия болгон эки кочкор. Негизи тартып чыгарайын дебедим эле, достор. Эл ойлойт экен да, бака байып кетти, адам тоготпой калды депчи. Бирок андай бала эмесмин мен, достор. Мен жокчулукта чоңойгон балам. Мына үйүмдү эле көрсөтүп атам. Мындай мен мындай айдап жүргөн машинам деле баардыгы ол клиенттердики, достор, ачыгы да. Мен деле условиясы бар жакшы үйлөрдө жашагым келет, ачыгы да, достор. Иншалла, эми силер колдоп турсаңар, 2025 жакшы ийгиликтерге жетебиз, достор, кудай кааласа. Баары сиздердин колдооңор менен болуп атат. Көрдүңөр да, мына, молодежь, силерге үлгү болсун, жаш жигиттер. Менин үйүм 1,5 комната, көрдүңөрбү? 5 метрге 2,5 метр. Даже до конца бүтө элек, пескоблоктон эптеп эле салып койгом мен үйүмүчү. И то бул менин бир тууган акамдын үйү, өзүмдүн үйүм эмес болчу. Не то ойлобогула, бул каждый рекламадан 1000 сомдон урат депчи. Бул рекламага мен кыпынчан немем жок да, ортодочу акчачы, кызыкчылыгым жок. Ал жерде иштеген балдарга кетет, ашкан эксанга кетет. Биз ушинтип ниет кылганбыз башында элечи. Анан мамлекетке кетет, налоговыйга. Так что, жигиттер, сиздерге үлгү болсун. Мына мен үйүмү зыңк салып алсам болот эле ушу бир жылдын ичиндечи. Жок, иншалла, мен элге иштеп берейин деген максатым ушул. Кудайым буюрса, сиздердин кызматыңарды кылып тура берсек, Аллах Таала бир жагынан себеп кылып туруп, иншалла, уян болуп калат 2025. Кудай кааласа, жакшы зыңкыйган үй алабыз, кудайым буюрса. Так что жакшы мотивация жаштарга: только иштегиле, тириликти кылгыла, үйүңөрдү, самый главное, үй бүлөңөрдү жакшы карагыла. Иншалла, баары сонун болот. Ассаламу алейкум. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бүгүнкү күн 17-декабрь. Менин силерге кайрылуум себеби ушул кызым ооруганына байланыштуу, жүрөгү оорулуу, операцияга барууга туура келип атат. Атасы экинчи группадагы инвалид, апасы болсо таштап кеткен. 5 айынан бери багам ушуну. Ушуга жардам берип коюңуздарды суранам. Операциянын каражаты жетишпей жатат. Баламдын жүрөк оорусу, порок сердца дейт. Мамасы жок. Мага 1 сомуңуздар, 100 сомуңуздар болсо дагы, мага чоң акча жардам берип коюңуздар, суранам. Колдору көгөрөт, оозтору көгөрөт, түн ичинде кырылдап жакшы уктай албайт. Буттары көгөрө баштады. Азыр чоңойгон сайын өпкөсүнө куят деп аткан, өпкөсүнө куюп атат окшойт. Түнкүсүн уктай албай ыйлап чыгып атат. Кайрымдуулук кылып, кызым аман алып калганга мен эме кылып атам. 2ге чыкты, эртең 2ге чыгат, 19унда. Карта өзүмө караштуу, эми банкым Асылгүл Н деп чыгат. Мага чалып маалымат алсаңыздар болот. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. Өзүмдүн иним Надыр, аягы 2450, ишеничтүү.